Сиздин телефонуңуздагы же ноутбугуңуздагы нотариус. Сиз түндүк системасы аркылуу электрондук кол тамганын жардамы менен е нотариуска киресиз. Кирүүнүн башка ыкмалары бөлүмүн ачып, ЕСИ аркылуу кирүү баскычын тандап, түндүктүн QR кодун скандаңыз. Сиз нотариат электрондук системасындасыз. Биринчи кадам: нотариусту тандайсыз. Экинчи: нотариалдык аракеттин түрүн белгилейсиз. Үчүнчү: маалыматтарды карап чыгасыз. Баары автоматтык түрдө, кол менен киргизүүсүз толтурулат. Документтериңизди тиркеңиз жана кыска видео жазыңыз. Экранда чыккан текстти үн чыгарып окуңуз. Эгерде зарыл болсо, кайра жазыңыз. Бир нече мүнөттөн кийин аракет текшерүүгө даяр болот. Мындан ары мен документтерди текшерип, кол коюуга даярдайм жана видео байланыштын убактысын белгилейм. Белгиленген убакта биз онлайн байланышабыз, жеке маалыматтарды тастыктайбыз жана керектүү нерселерди тактайбыз. Видео байланыш аяктагандан кийин кол коюуга өтөсүз. Кол коюу баскычын басасыз жана электрондук санарип кол тамганы колдоносуз. Мен өз тарабымдан тастыктайм, нотариалдык аракет аякталды. Эми нотариалдык кызмат көрсөтүүлөр сиз кайда болбоңуз жеткиликтүү. Баруусуз, кагаздарсыз, күтпөстөн. Е нотариус — сиздин бир демдеги нотариалдык кызматыңыз.